өзіңізді оор сезіп, денсаулығыңыз начарласа, же болса, шардың тығынынан тажасаңыз, анда момдай велосипед айдаңыз. Анткени велосипед сіздің дене мүшеңіздің сұлулығына, жанадағы денсаулығыңыздың чыңалышына, жаздавы, кыштавы, жайдавы коомдуу куналарда тыгылып жүрүүдөн арылтат. Велосипедтин дагы кандай пайдалары бар? Бул туурасында келиңиздер кененирээк маалымат алсак. Дүйнө жүзүндө автотранспорттун саны көбөйдү. Мындан улам жолдо жүрүү кыйындап, көп өлкөлөрдө велосипедтерге болгон суроо талап өсүүдө. Велосипед ден соолукту чыңдагандан сырткары адам баласынын капчыгына да утуш алып келет. 200 жылдан ашуун тарыхы бар эки дөңгөлөктүү тулпарды ойлоп тапкан немец бароны Карл фон Драйс алгач аны жыгачтан жасаган. Кийин ал уламдан улам өркүндөтүлүп отуруп, азыркы темир велосипедтер кеңири колдонула баштаган. Велосипед менен бир жака барсаңыз, алыс жолду кыскартып, батып барып келе аласыз. Андан сырткары мындай чөтөкчөсүнө буюмдарыңызды салып алсаңыз болот. Акыркы жылдары Кыргызстанда велосипед тепкендердин саны да, велосипедтердин түрү да көбөйдү. Алатоо аянтында шайтан арабалардын ар кандай түрлөрү ижарага берилет. Саатына бир орундуулары 150 сом болсо, эки орундуулары 300 сомдон. Бул жайда көбүнчөсү эс алууга келген жарандарды жана кыз жигиттерди кезиктирүүгө болот. Шайтан араба токтотулчу жер дейбизби, велостанция дейбизби, дал ушундай жерлерди чет өлкөлөрдөн ар бир бекет сайын кезиктирүүгө болот. Мындан ары Кыргызстанда тагыраак айтканда Бишкек шаарынын дагы 4 жеринен дал ушундай велосипед токтотулчу жайды кезиктирүүгө болот. Буларды болсо канча сомдон канча убакытка алабыз деп кызыгып жасаңыздар, келиңиздер дал ушул велостанциянын ээсинен сурап көрөлү. Медер Жаманбаев Италияда окуп иштеп жүрүп, ал жактагы велостанциялардан шайтан арабаны ижарага алып, көп жумуштарын бүтүрчү экен. Кыргызстанга кайтканда дал ошондой велостанция ачууну кыялданып койгон. Азыр ошол максаты четинен орундалып келе жатканын айтты. Июндан баштап бир жыл бою чуркап жүрдүм, разрешениялардын баарын алып туруп, бүт баарын официальный кылыш үчүн буюрса, азыр баштадык бир жума мурун. 4 станция пилотный койдук. Негизи максатыбыз да койгону 30 станция шаар боюнча паркында 400 велосипед кылып. Городской велосипед деп саналат негизи. Кыздар менен балдар тепкенде бир удобный болсун депчи. Кыздар тепкенде көбүнчөсү юбка менен тепсе, перекладина болсо неудобно болот. Атайын перекладина жок, дамский велосипедтер алды. Дамский деле эмес, бул городской деп коет да. И Европанын көбүнчөсүндө бүт баары ошондой эле велосипедтер. Азыркы учурда негизи чем биз баштап атабыз, ошо движениянычы, велосипедный спортту, велосипедный культураны көбөйткөнү, велосипедисттер көбүрөөк болсо, биздин мамлекетибиз бизди байкайт го деп ошого аракет кылып атабыз. Бизди велосипедисттер көп болсок, баары бир мамлекет бизди карап туруп, ошондой эле велосипедный дорожкаларды, велосипедный трассаларды жасайт да бизгечи. Ошону ойлоп атабыз, ошого баратабыз да. Бул кызмат менен пайдалануу үчүн станциядан катталуу жетиштүү, ал үчүн ар бир жарандын паспорту болушу зарыл. Аталган жай менен бир аптадан тартып бир жылга чейин келишим түзсөңүз болот. Келишимден канчалык узак мөөнөткө түзсөңүз, төлөө акысы ошончолук азыраак чыгат. Абонементтер биздеки бир күндүк, бир жумалык, бир айдык жана бир жылдык бар да. Ошо абоненттин эмнеси пайдасы, анткени эгерде сиз бир жылдык абонемент алсаңыз, к примеру да, сизге бир сааттын баасы 6 эле сом болот да. Любой абонемент алганда сизге күн сайын бир саат бекер берилет. То есть у вас есть возможность кататься бесплатно на велосипеде круглый год. Да? Анткени, чтобы прокататься по городу, хватает одного часа, чтобы закончить все свои дела. Да? Анткени, был эң ыңгайлуусу, биринчи ыңгайлуу это здоровье, здоровый образ жизни. Анткени, Бишкекте көбүнчө биздин тургандарыбыз, эмеде офистерде иштейт. Эртең менен турат, маршруткага отурабы, машинага отурабы, отуруп барат офиске чейин. Офиске отуруп, кайра компьютер алдына отурат, кечинде туруп, кайра үйгө чейин отуруп барат да. И целый день у вас получается в сидячем положении проходит. Бир күндө хотя бы бир станцияны алып туруп, жарым саат башка станцияга чейин барып келиңиз, жарым саат эле сиздин ден соолугуңузду, күндө ошондой болуп турса эле ден соолугуңузга кандай ыңгайлуу болот да. Эң биринчи ошо деп ойлойм. Анан экинчиси это уменьшение городского трафика в нашем городе. То есть уменьшение пробок и также воздух чище будет, если нас будет больше велосипедистов.
Кичинекей чагыңызда педаль тепкирге бутуңуз жетип жетпей шайтан арабанын дөңгөлөктөрүн айлантууга аракет кылган чагыңыз эсиңизде болсо керек. Ал убакта велосипед ден соолукка канчалык пайда келтирерин билген эмес чыгарсыз. Дарыгерлердин айтымында велосипед менен сейилдөө бут варикозун, кан тамырлардын кеңейип кетүүсүн алдын алат жана варикозду кадимкидей айыктырат. Ошондой эле мындай сейилдөө кан айланууну жакшыртып, жүрөк ооруларына мыкты профилактика болот. Ошол себептен көп өлкөлөрдө дарыгерлер толук аялдарга алгач жарым сааттан, кийин акырындап 1-2 сааттан велосипед тебүүнү сунушташат. Салмакты азайтат. Салмак азайганда өзүнөн өзү жана кан диабети, жүрөктүн кан тамыр ооруларынын фактору риска деп коебуз биз медицинада. Ушул фактор рискалар азаят. Көзгө дагы аябай пайдалуу, көздүн көрүштүн деген жакшыртышына. Анткени деген тиги киши велосипед тепип баратканда көз кан тамырлары, немелери кеңейип, зрениясы улучшат деп да. Эки дөңгөлөктүү тулпарда жүрүү нерв системасында калыптандырып, эс алдырат. Велосипед тээп бара жаткан адам ар кандай жагымсыз ой санаалардан арылат. Анча чоң эмес ылдамдыктагы сейилдөөдөгү таза аба, физикалык активдүүлүк, эндофриндердин кубаныч ырахат алуу гормондору иштелип чыгуусуна шарт түзөт. Бул жагынан алганда стресске кагылган, ажырашуудан, үй бүлөлүк түйшүктөрдөн, уруш талаштан жапа чеккен аялдар үчүн велосипедде эс алуудан өткөн шыпа жок дешет адистер. Велосипед тебүү эми бул медициналык көз караш боюнча ден соолукка эң пайдалуу спорттун түрү деп эсептелет. Ал аэробикалык спорттун түрүнө кирет. Велосипед тепкенде жүрөктүн кан айлануусу, жүрөктүн иштеши жакшырат. Өпкөнүн өпкө кеңейип, организмге кислород көп кирет. Мээге да аябай чоң таасири бар велосипед спортунун. Анткени ошо мээде нейротрофикалык фактор бар. Ал фактор деген нервный клеткалардын көбөйүшүнө таасир берет, өлбөшүнө таасир берет. Анан жанагы Альцгеймера деген, Паркинсона деген оорулар, мээнин кан тамырлары ичкерип кеткенден пайда болгон оорулар, ошолордон сактайт. Ар бир нерсенин оң жана терс жагы болгондой эле велосипед тебүү айрым оору менен ооруган адамдарга сунушталбайт. Жүрөк кан тамыр ооруларынын ичинен инфаркт оорусу аябай оору. Ошол инфаркт ооругандан кийин жүрөктүн кээ бир участоктору баягы немеден клеткалары өлүп деген рубец болуп калат, ошо склеротический ткань болуп. Ошон үчүн деген тиги андай оор нагрузка болуп эсептелет велосипед тепкен. Ошон үчүн аларга тепкенге болбойт. Анан инсульт перенос эткендер, давлениясы, кан басымы аябай жогоруларга болбойт тепкенге велосипед. Бишкек шаарында велосипед тебүү ыңгайлуу болот. Анткени Бишкек мэриясы шаардагы веложолдордун картасын даярдап, активисттердин жардамы менен веложолдордун картасын түзүшкөн. Анын жалпы узундугу 60 чакырымдан ашып, ошондой эле картада велосипедтер үчүн жолдор жана тротуарлар да камтылган.